Салам, достор! Көптөн бери, мынакей, мен, Жолдошбек Сыргаков, көптөн бери могу эфир кылбай калдым да. Анан могу Фейсбукка, мынакей, кээ бирде бир көз сала кетебиз. Конечно, баягы эми постоянно кирбейм, бирок нет нет момундай кирип эметип коем да, баягы көз салып. Анан могу Канышай Мамыркулова деген эжебиз бар, билесиңер, чала журналист, чала да, мындай полный эмес, чала журналист. Кимдир бирөө сизди жалдайбы, мен түшүнбөйм. Канышай эже, сизди кимдир бирөө кандай каржылайбы, мен таң калам да. Же бир жанагы гейлерге кошулуп алып, Рита жана немелерге кошулуп алып, ушундай бир эмеңиз бар экен да, бир как будто ушундай. Мен ойлойм да өзүмчү, элди мазактап, мындай делать нечего, мындай эмне, башка жумуш жокпу силергечи? Мен ушу таң калып атам. Бул бир же бир турмуш куруңузчу, андан көрө мен сизге бир чал таап берейин. Силергечи, бойдок чалдар көп. Мына, мисал ала кетели, мисал ала кетели, мотуйп мойтуп болуп бийлеп жүрөт, колунчу шалкылдатып. Тиги эле мына бойдок, мынакей, интернетте жар салып атат, мага кемпир керек, кемпир керек деп. Сиз эмне жетишпейт эми? Өткөндө эле мына кандай сөздөр болду эле, мындай түшүнбөйсүзбү же? Мындай ким каржылайт сизди, айтсаңыз. Мындай зачем мындай иштерге барасыз? Же эмне, эркек жок болуп атабы? Не может быть, мен таап берем, эже, мага чалгылачы. Эмне, мени деле мазактап жазып атасыңар комментарийга, сомкең табылды. Причем тут сомке? Таап берейин эмеске чал мотуиптен. Азыр андан башка чалдар менен, бойдок чалдар менен мага таап берчи, жөкүй, таап берчи деп жалдырагандар көп. Коюңуз эми, болду, мынчалыкка кетпеңиз, болду. Салам, достор! Мен Жоки. Айланайын, айланайын, Канышай эже, уялам, мен уялам. Мен сизге эч бир жаман ойдо жок, баягы сын айттым да. Сиз дагы туура түшүңүз, сиз дагы баягы бирөөнү ушинтип шылдыңдап аябай сын айтасыз, бирок сынды дагы көтөрө билиш керек. Ал дагы кимге сен эмне кылсаң, ошол башыңа тиет, эртелиби кечпичи. Мен сизге жаман оюм жок, действительно, азыр деле жаман оюм жок. Просто баягы ушинтип минута сайын пост чыгарып, бирөөнү мазактап, сындап, шылдыңдап, ушинтип пост жасасыз. Анан ошого эле бир ответ берип койдум. Троллоруңуз, ай, троллоруңуз дагы көп экен, аны дагы көрдүм. Ар кандай ой пикирлерди айтып атат. Өзүңүз бир чети дагы кубанып атсаңыз керек, ай, тиги ушинтип неметип атат деп. Сынды дагы көтөрө билиш керек. Жаман ойдо жок. Мен тиги Моткени, баягы Мотке экөөңөрдү баш кошуп, баягы неметейин деген баягы ой бар болчу. Бирок Мотуев дагы бүгүн неме бериптир, кечээби же бүгүн, ответ мен тууралуу кудайдын калпын айтып. Бирок ал дагы карабай койбоду. Качан эмне кылабыз эми, эмне кылабыз? Башка эле чал караштырайын, караштырайын. Могу биржалардан чыгып калышы мүмкүн, биржаларда бар бойдок немелер. Эми сиз деле ошол биржанын эле немесинде элесиз, соткаңыз эле болбосо, биржанын эле катарында элесиз, соткаңыз эле болбосо, ошол элесиз. Кандай экен бирөөнү мазактаган? Эми соткасы менен бир дардаңдабасын десе, айланайын, сынды дагы көтөрө билиш керек. Ошон үчүнчү силер таарынбагыла мага, могу кимдин, Канышайдын троллдору.